Бүгүнкү соттун даунда куагерлер Күлөкбаевдин полиция подполковниги Гани Нуримановду калай өлтүргөнүн айтты. Аллаху акбар деп айгайлап жүргөн Күлөкбаев Абай менен Байзаков көчөлөрүнүн кыйлысында бейгам келе жаткан отставкадагы Нуримановдон акча менен кужатын көрсөтүүдө талап этип изинче ата салган. Ауыр жаракат алган 48 жаштагы азаматка сол жерде ерлер эмес Любов Дмитриева есимди эгде эл көмөк көрсөткөн. Менин акем осы жылы каңтар айында пенсияга чыгып, ички иштер бөлүмүндө 25 жыл иштеп, жазыксыз мына жауыздын колунан каза тауып отур. Менин басты коёр талабым бул заңда атуу жазасына мораторийди алып, бул кисине атуу жазасын берүү керек. Кезек-кезек көргөндөрүн айтып жаткан куагерлерге күлө карап кымсынбай отурган Күлөкбаев полицейлерди өлтүрүү баптарын толук мойындаган менен өзгө айыптарды мойнуна алмай отур. Атыстан башка кәсипкерлерге каракчылык шабуул жасады, тонау аракеттерине бар деген айыптарды мойындаган жок. Теракт актысы боюнча айыпталып жаткан Руслан Күлөкбаев сотто сан түрлү ерсі кылыктар көрсөтүүн коёр эмес. Буган дейин өзүнө коюлган суроолорго жооп бермек түгүлү орунан туруудан баш тарткан оган судья аса мән бермеген эди. Бүгүн шыдамы таусылган сот төрагасы Ерлан Булатов аны амалсыз залдан кууп процессти токтотууга мажбур болду. Алайда залдагы көпчүлүк сот ишинин Күлөкбаевсиз өтүүнө каршылык танытты. Тартип сактамаган үчүн залдан чыгарылган айыпкер коргоочулардын суроосунан соң залдагы торга кайта тоготулду. Бас айыпкер Күлөкбаев каракчылыкты бирлесе жасады деп жоопкерчиликке тартылган касындагы бесөөдү мүлдөм таанымаймын. Акча дүйнө тоноо максатым эмес, меники тек өш алуу деп кыска кайырды. Ал мемлекеттин миндети тагайындоо аркылуу кылмышкерди коргоп жаткан адвокат айыпталуучунун судьяга багынбоо аракетин былайша түшүндүрдү. Жага операциядан кийин ауырып туруп отуруп алган кыйын түшүп жатат. Мен түшүнүмчө. Заң менен белгиленген маган значит тапшырган соң мен аны коргойм. Мен бул менин өзүмдүн профессиональный обязанностью. Жалпы осы мен 3-чү күнгө созулган сот отурусунда 40га жуук куагер менен зардап чеккен адамдардан жооп алынды. Алдагы 2 күндө тагы 30га жуук адамдын пикири тыңдалып, жарыс сөз басталат. Ланкестик акты, адам өлтүрүү, тонау, кару урлау жана сактоо сынды өзгө да кылмыштык кодекстин ондогон баптары менен айыпталып жаткан алтауга үкүм жума күнү чыгып калуу мүмкүн. Амир Болот Кусайынов, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.